Чакан өндүрүшүбүздү 2004-жылы баштаганбыз. Башында бизде продукция аз эле болчу. Аны биз жергиликтүү базарларда сатчубуз. Акырындык менен биз бизнесибизди кеңейте баштадык. 2013-жылы бизнесибиздин дараметин байкагандан кийин KICB бизге инвестиция түрүндө каржылоо берди. Ал бизнесибиздин кеңейишине жана жаңы жабдууларды сатып алышыбызга мүмкүнчүлүк түздү. Андан кийин KICBден көбүрөөк каржы алып, продукцияларыбызды Казакстанга жана Россияга экспорттой баштадык. Өткөн жылы биз жаңы чоң имаратка көчтүк жана жабдууларыбызды жаңылап алдык. Бүгүн биздин сыр менен майдын 90 пайызы экспорттолуп жатат. Биздин ишкана чоңоюп, өлкөбүздүн экономикалык өнүгүшүнө өзүнүн салымын кошуп жатканына кубанычтабыз.